Балдар муздан тайып, сууга чөгүп кетишти. Бүгүн таңда Бишкектин Бакай ата конушундагы көлмөдөн 10 жана 7 жашар балдардын сөөгү табылды. Укук коргоо органдары кырсык кечээ болгонун, милиция жана ӨКМ кызматкерлери түнү барышканын билдирди. Алты куткаруучу балдардын сөөгүн таңга маал гана алып чыгып, милицияга өткөрүлүп берилди. Балдар бир тууган же жок экени такталууда. Өчүрө фонарьты!